50'den баштап аткан бүткөн 65ге чейин жылдын аягына жеткен, 69га чейин. 0,1% бизге келсе, бул кантип келет? Майнинг болот. Криптографиянын негизинде курулган технология. 10 миллион сатыш. Же 20 миллион сатыш. Бир эле купюра, туурабы? Экинчиси болсо, же бул подделка болуш керек, же тиги подделка болуш керек, туурабы? Азыр кайсы проекттер бар, мисалы? Тифкоин, Алтынкоин, дагы кандай? Элкоин, ооба. Да, жаңы чыгып, KG-коин. KG-коин, ооба. Башка бирөө таап алса деле аны. Жаман болот. Жоготолсо. $100,000 жоготолсоң, эмне болмок эле? Салам алейкум достор. Көптөн бери ошол блокчейн, NFT жана криптовалюта темасын ача албай жүргөнбүз. Neo Capital деген компания негиздөөчүсү Улан Субанов жана Санжар Маматкадыров деген досторубуз бизге ушул теманы ачып кетмекчи. Канчанчы жыл кыласыңар? Мен 90 жылкымын. Санжар 92. Настойчиво кыргызча сүйлөлү деп туруп балдарды чакырып кеттилер. Ошо бир аз кыйналып атабыз, бирок кыргыз тилинде ушул теманы ачып кеткенибизде пайда бар деген ишенич менен досторубуздун компаниясына келдик, офисине конокко келдик. Бул Новотелдин парковочный зонасы экен, деп көрсөтүп койсок болот. Ушул зданиянын экинчи этажында офистер жайгашкан экен. Ошол офистердин бирөөсүндө Neo Capital деген компаниянын офиси жайгашкан. 今年のナルトはミステリー仕立てになってるってばよ。Опа! Как дела? На ловца и жертвы. Келдик. Neo Capital, добро пожаловать в новый мир. И загрузка. Санжар, кандайсыңар? Жакшы. Neo Capital. Буну авторский бренд, да? Да. Тиги шрифт, биринчи шрифт цифровойчо. Биринчи компьютерде көрсөк, анан бинарный код деп коет, бирде 0 деген 1де. Виртуальный реальностьта баарын биз букваны көрсөк, же картинканы көрсөк, бул баары код да, 0 менен 1 эле, 0 менен 1 эле да. Ошондой, анан Neo деген бул греческиден жаңы дегендей, эми капитал баары билет. Жаңы капитал дегендей, ооба. Столубузда ошо. Столубузда атайын заказ кылганбыз, подспецзаказ көрүп атсаң 0 1 депчи. Стол деле эмес, но шлемди да ошондо заказ кылгансың ошо, да, ошо жарыша. Шлем так совпало. Жашыл түстө. Күнүмдүк 1%ке өнүгүү деген принцип бар элек. 1%ке ошондо 1 жылдык эсепке көбөйтсөк, 365 күнү 1% өнүгүү менен 37 эсе, 37 почти 38 эсе биз өнүккөн, жакшыраак болгон, эффективдүүрөөк болгон нерсени берет да. Да, бирок сен экинчи жагын айтып кеткен жоксуң. Ар бир күнү өзүбүзгө минус 1% болсок, деградация болуп кетебиз да. Азыркы акыбалыбыздын 3%-ine айланып калабызбы? Ооба. Блокчейнди жалпак тилинде айтканда бул бир эсеп китеби да. Же бухгалтерский книга деп койсок болот. Ошол жерде мисалы мен сизге бир нерсе жөнөтсөм же бир информация жөнөтсөм, ошол жака жазылат. Санжар Нурланга бир нерсе жөнөттү деп. То есть экөөбүздүн ортобуздагы адис бул блокчейн болот. Мисалы, биз экөөбүз бизнес кылсак, мисалы бухгалтер мен болсом, финансист, мен өзүм кандай кааласам жазып берем да. Анан кайта өзгөртүп коем мисалы. Бирок да бул блокчейнде болгондо, мен да жазам, сен да жазасың да, мисалычы. Экөөбүз чогуу жазабыз. Плюс үчүнчүсү жазат, плюс подтверждаем да, ошон үчүн баарын. Ошон үчүн биякта эч кандай алдай албайсың блокчейнде. Блокчейн эмне экен деп дагы түшүнө албай аткан болсок достор, блокчейнди мисалы мисалы биздин индустрия боюнча айтып кетейин, бир ролик чыгардык. Ал ролик вирусный роликке айланып кетти. Ошол эле МС Дончанын слеза текли вверх деген ыры бар болчу, кандай эле? Направо налево деген. Ал абдан популярдуу ролик болуп кетти дагы, WhatsApp аркылуу баарыбыз бирибизге жөнөтө баштадык. Эгер бул ролик уникалдуу түрдө бир эле серверде жаткан болсо, ал роликти чыгарган адам, билем мен бул роликтин уялып калдым, өчүрүш керек, сочи деп туруп бир жак чалып койсо, серверден өчүрүп койсо болот. Бирок бул ролик баарыбызга чачырап кеткен үчүн серверде өчүргөн учурда баарыбыздын телефонубузда калып атпайбы? Блокчейн ошондой эле нерсе болуп калып алган да. Ал роликти жок кылыш үчүн бүткүл Instagram жок кылыш керек болот, же WhatsApp жок кылыш керек болуп калат. Ошондой эле блокчейндеги информацияны жок кылыш үчүн бүткүл интернетти жок кылыш керек болуп калгандай эле нерсе болуп кабыл алам да. Эң чоң мүмкүнчүлүк ошол болот экен. Ооба, дагы кошуп кетсе болобу? Ошон үчүн МС Дончанын видеосун жибергенде бирөөсү, мисалы бирөөгө жиберсек, кичине монтаж кылып туруп,
өзгөртүп койсо болот да. Мисалычы, а блокчейнде өзгөртсө болду, оригиналды болбойт да. Дагы бир чоң мүмкүнчүлүк өзгөртүлбөйт. Кандай түрдө бир жолу сетке чыккан болсо, ошол түрдө ар дайым калып келет. Өзгөртөм дегенде деле постфактум бул өзгөртүш керек деп мен өзгөрттүм деп айтып калды. Баары көрөт да ошон үчүн бул дагы өзгөрүлдү, бул экинчи видео деп. Бирок ошол эле моментте силер ошол жөнөткөн видео бул копиясы жөнөтүлөт. Оригинал эмес. Дагы бир үчүнчү мүмкүнчүлүгү бул оригинал түрдө бардыгында бир эле видео түрүндө калат. Бардыгында. Жок, айткым келген нерсе копия жөнөтпөйсүңөр, оригинал жөнөтүлөт. Криптографиянын негизинде курулган технология. Математикалык түрдө мисалы бул цифрлар толуп кетет, ар бир тарыхы жазылып кетет. Бирок могул жерде мисалы мына адам быга жөнөтүлгөн жөнүндө информация бул жакта өзгөртөм десең өзгөртүлө албайсың, потому что бул үстүндө топтолуп кеткен информация. Өзгөртөм десең бул жакта бир ката болуп калыптыр. Ага адам быга жөнөтүлбеш керек эле, цыга жөнөтүш керек эле туруп, бул жерде айтып кетиш керек болуп калат. Бирок бул жакта информация толугу кандай болсо ошо топтолуп кете берет экен. Анан дагы блокчейнде мисалы эмеси бар, элемент доверия деп коет. Мисалы, жүзүнө эле пример да. Үчөөбүз дос болсок, мисалы мен бир информацияны биз блокчейн болбосок, централизован болсок, мен бияка айтып коем да, мисалы Санжар мындай экен же бияка интрига болуп кетет да, мисалычы. Блокчейнде андай жок. Мен экөөбүз сүйлөшкөндө же экөөбүздүн транзакциясы Санжарда көрөт да. Санжардын сен транзакциясы мен да көрөм. Все бүт участниктер ушу блокчейндин баарын көрөт да. Эмне кака кетти, кака келди. Ошого децентрализованный технология. Бул риск. Мисалы биз баштап атканда 45-50дөн баштап аткан биткоин 65ке чейин жылдын аягына жеткен, 69га чейинчи. Азыр 30 турат. $30,000 бир биткоин. Бир биткоинде канча миң сатоши же миллион сатоши? 10 миллион сатоши. Же 20 миллион сатоши? 100 миллион сатоши. Достор, бул чыгарылышыбыздын эң негизги миссиясы бир эле криптовалюта жана трейдингдин мазмуну, ошонун технологиясы, рисктерин эле ачып кетүү эмес, негизги блокчейн платформасы болуп калабы, системасы, экосистема, индустриясынын ар бир мүмкүнчүлүктөрүн ачып кетүү болду. Бул реклама эмес, биздин компания сиздерден жөн эле отурушуп, мындай тааныш болуп дос катары. Анткени биздин клиенттер, мисалы, бул шаар эле, мисалы, анан көптө заграницадан бар да, биздин эле кыргыздар, бирокто айылдыктарга биз карабыз. За граница жашаган кыргызстандыктар керек көбүнчө. Кыргызстандыктар. Анан биз жардам беребиз да, мисалы, көп консультация кылабыз. Кантип криптамен акча жиберсе болот. Жиберсе болот. Бул биринчиси ушул болчу да. Эң биринчиси эмне кылган? Бул middleman'ды алган депчи. Банктарды, мисалы, биздин эле мигранттар криптамен жиберсе, баары жетет да. Процент алынбай, дип эмеси жок, ограничениясы жок, суббота, воскресенье жок дегендейчи. Жана бат жетет. Жана бат жетет. Ошондой консультацияда биз кылабыз. Анан биз компаниялардын негизги иш кантип акча табасыңар? Силер ошол консультацияны консультация эң биринчи консалтинг, консультация. Плюс биз жардам беребиз адамдарга алмашканга акчаны кайта, сатып алганга криптовалюта, трейдинг бар, өз акчабыз менен да трейдинг өтөбүз, башка бирлер менен да под управление трейдинг өтөбүз. Бирок биз сразу айтабыз, баарына биз гарантированный прибыль бербейбиз. Силер биз менен эле рискти көрөсүңөр баарыңарды, минус болсо минус болот. Бул бизнесте эле да, эч кимде эле бизнесте гарантированный прибыль бербейт. Биз өзү айтабыз, бирөө силерге айтсам биз гарантированный прибыль берем десе, бул сразу мошенник да. Же мошенник, который еще не оказался мошенником дечи, будущий мошенник деп коебуз, эми тамашалапчы. Мындайча айтканда бул көбүнчө баягы брокердик тейлөө дагы берет экенсиңерден да? Брокерские услуги болуп калабы? Ошол деле бар. Консалтинг, түшүндүрүп кетүү, обучение да бар окшойт анда. Жана брокердик тейлөө. Брокердик деген достор баарыбыз билебиз, биз өзүнүн акчабызды сен трейдинг кыл деп, мисалы, ценный бумаги бере турган болсок, ошол Tesla месин сатып алып коюп, кийин сатып туруп, бул жакта ошол эле нерсени бирок крипто дүйнөсүндө, блокчейндин крипто дүйнөсүндө кылып берген сервисиңер бар экен. Плюс обменка да. Көп кишиге мисалда бүгүн даже бир клиент келди кеминденчи, мага алмаш керек депчи. USDT бар, крипто мага акча керек деп. Алмаш берип койдук. Буйруса июльдарда закон чыгат, же мүмкүн да жылдырышат, уже биз обменкалар, ошо крипто обменкалар лицензированияга өтөбүз. Биз да даярданып атабыз. Азыркы учурда көп эле обменка бар окшойт Кыргызстанда, Бүт Моссоветте бар эле көбүчөсү эле иштейт, бүт жерде эле иштейт, бул секрет эмес. Telegram каналга кирсеңер, бүт жерде эле обменка KG десеңер кирсеңер, бул секрет эмес. Эми буну
түз эле айтыш керек. Бул өлкөгө да жакшы эмне үчүн биз коркпош керекпиз да буданчы. Көбүбүз билбесек керек, бирок абдан көп эле акча ушул индустрияда айланып жатат окшойт, Ооба, биз биринчиден да компания курганда налогтордун баарын төлөп, официально мен, Санжар, бухгалтер, как положено, біз аутсорсингке бердік, өз бухгалтериясты, өз кылбай деп, анткени бүгүнкү күндө эң жакшы өзүң жумуштуңду билгенди кыл, бухгалтерия, мисалы, юридический бар аутсорсингке берип коесуң да. Да, бул кичине кымбатыраак мүмкүн болот, бирок да бул профессионалдуу да, эми сен деле айткандай, биз сенден жакшыраак тарта албайбыз, сенден жакшыраак канал кыла албайбыз. Мисалы, бир эртең деле биз бирдемке съемкалап десек, кайрылабыз да, туурабы? Командаларга ошон үчүн ар бир өзүнүн жумушу менен кылыш керек да. Эми кыздарда макул бар эле. Тоок сойсоң дагы кесипчини касап жасайсың. Касап жасайсың дегенде ошондой философия менен баарыбыз кыргыздарбыз экенбиз, ошондой. Азыркы убакта ушул индустрия популярдуу болуп атканда, азыр дайыма өзгөрөт. Бир жакында эле 2 триллион болчу. Азыр 1,5 триллион болуп калды за счет падения волатильности. Биз ушул индустриянын биздин өлкөбүз 0,01% алсак, ошондо биздин 2-3 ВВП болуп калат да, бюджетибизчи. 0,1% бизге келсе, бул кантип келет? Майнинг болот, ошол эле депозиция аркылуу бир инфраструктура ачылса, трейдинг болгондо адамдар бул жака келип ошол бул жерде бул жакта кылса, ошол индустрия Кыргызстанга жайгашса, если закондорубуз туура жазылса, 15 миллиард доллардык акча айланып жүргөн болуп калат бизде, биздин өлкө аркылуу. Биздин өлкөдө. Анын ичинде майнинг та кирет, көптөгөн трейдинг кирет, обналичкалар болушу мүмкүн, ар кайсы проекттер болушу мүмкүн. Эмнеге бул реалдуу да? Анткени мындай статистика боюнча бул мындай фактически эмес, бирок да ишенсе болот да. Бир 20-30% бүт пользовательдер криптоиндустрия бул как раз СНГ, Азия, түшүнүп атсаңар, тот же Китай, Малайзия деле. Кытай бизден абдан ашат да, булар 50 жылга алдыда да. Булар буну уже өтүп, чайнап туруп, жутуп туруп, анан түкүрүп койгондон кийин биз азыр ошо менен колдоп атабыз. Ушундай айтканда, эми грубо айтканда да, булар уже баарын өткөн. Майнингти да булар өтүп, биткоин эмне айтат? Кытайлар азыр майнинг кылбайт, биз деле кылбаш керек деп. Конечно, кытайлар майнингти бул биткоин канча турганда алар канча биткоин майнинг кылып салган да. Анан силер эми кымбат болуп калганда силер эми иштете бергиле деп, өзү видео карталарды чыгарышат болду. Майнинг кылгандарга башка продукция жасап. Анан да биякта майнинг кылган, мисалы, биз ачылсак майнингке, майнингти кыла бергиле депчи, биз электроэнергия арзан деп, мисалы. Анан өзүңөр бирок гестти строить эткиле, адамдан албай депчи, тийбейбиз деп. Ошондо эле гестти түшүнгөн адам билет, есть маловодье деп коет. Кышындайчы, майнинг кылганда сага стабильный электричество керек. Түшүнсүңбү? Ошондо бир стабильный сенде бир гестиң мисалы 100 мегаватт стабильно тапса, кышында сен ошол 100 мегаватт менен эле жылын ортодо ичте бересиң да. А бирок жазында, күзүндө, жайында сенде излишек бар да. Ошол излишекти эмне кыласың? Ошондо өкмөткө ушуну сатса болот, арзаныраак беркилер же мындай даже проекттерди кылып бекер берсе болот депчи. Как бы вин-вин деп коет да бунучу. $1 өкмөт салбай, инвесторду ачып койгула, бизде майнинг кыла бергиле. Ыңгайлуу госрегулирование. Ооба, госрегулирование даже биз эметпей эчте карабайбыз. Майнинг кыла бергиле, строить ете бергиле деп, кура бергиле, болду. Анан даже ушул эле күнү биз айтканда майнингти даже ойлобосок, ошол эле строительдер ким болот мисалы? Биякта эле кыргыздар болот, көбүнчөсү туурабы? Цементти каяктан алып келишет. Америкадан алып келишет. Жок, бияктан эле цемент заводдорунан алат. Рабочий инвестор келип ачкан учурда бизге өлкөгө акча кирип аткан болот. Это мультипликативный эффект экономики деп коет бунучу. Любой криптовалютада долларда эле мисалы мына доллар, мына көрөт атабыз. Номер LL 90-98-15-85 болду. Могу $100 купюра ушундай номер менен эле бир эле купюра, туурабы? Экинчиси болсо, же бул подделка болуш керек, же тиги подделка болуш керек, туурабы? Бирок да бул банкка киргенде, мисалы, биз мага $100 жибергенде банк жөн эле мага цифрлар жиберип коет да. Ушу бул жөн эле приложение да. Просто циферки, не подтвержденный да. Криптография болгондо мага сети блокчейнде ошол валютаны, мисалы, $100 цифровой болсо, ошол коду жиберилет. Мен өзүм уже эс болуп калам да. Мисалы, банк биякта приложение айтып койсо, произошла ошибка деп,
силерге туура эмес жиберип койду депчи. Криптовалюта мага жиберсе болду. Мен кааласам кайта даже туура эмес жиберип койсо болду. Мен эси болуп калам да. Обратного хода нету дегендейчи. Банк, если баары менен өзү управлять этет, кааласа кайта алып коет сенин счеттон. У нас возникли вопросы депчи. Кааласа берип коет кайта. Бул именно блокчейнде, криптографияда жок. Анан биз айтабыз, криптография анда өзүнүн рисктери деле бар экен. Кандай катачылык менен жөнөтүп койсоң кайтара албайсың аны. Кайтара албайсың. Бирок да кайта эле бар биржалар бар. Если биз айтсак именно в сети блокчейн десек, туура эмес жиберип койсоң болду. Кайтара албайсың. Плюстары да бар, минустары бар. Азыркы билишим боюнча ошол обменкалар бар, криптовалюталар иш кылгандар бар. Бирок бир аз баягындай көп деле ишенимдүү эмес болуп туруп чыгып акча топтоп аткан криптовалюталар дагы бар окшойт да. Ооба. Азыр кайсы проекттер бар мисалы? Кыргызстанда биз билген эми бул Tifcoin, Altcoin, дагы Elcoin, ооба. Жаңы чыгып KG Coin деп ооба. Биз бир да ушул проекттерден биз бир да коинубуз жок да. алган эмеспиз. Өзүңөр жеке өзүңөрдүн чечимиңер жана ошону сунуштоо жагынан албай эле силер ушул проекттерге кирген жоксуңар. Жок, биз ал проектке кирүүнү туура көрбөдүңөр. Ооба. Неге? Бул криптовалюталар жөнүндө, криптовалюта деп эми кавычках дегендей. Булардан азыр биздин экөөбүз мындай ортобузда сүйлөгөн туура эмес билбейм, бирок жеке менин пикирим, биздин жеке компаниябыздын пикири ар бир криптовалюта биринчиден CoinMarketCap деген мисалы платформа бар. Ошол жактан ал жок болсо ал жайгашкан болуш керек. Аудит бар алардын. CoinMarketCap достор ошол криптовалютанын канчалык акча бул жака бул индустрияга киргенин көрсөтүп турат, кайсы криптовалюта кандай деңгээлде канча баада турганын көрсөтөт. Ошол жерде биринчи орунда биткоин турат. Ал жак 15 миңдей альткоиндер бар дедиңер. Андан көп. Андан көп. Ошо CoinMarketCap'ке кирүү үчүн эле абдан көп проверканы өтүш керек окшойт да. Ошол жака эгер кирген коин болсо, анда более-менее бир проверканы өткөн, бир туруктуураак коин деген сигнал берилет экен. Да, туура айттык эле, бул биз айткан жокпуз, только Кыргызстанда депчи. Казакстанда, Россияда, даже Америкада ушундай эле проекттер бар. CoinMarketCap'ке кирбегенчи. Ошолор скам проекттер. Скам проекттер деп коет. Бул скам проект, аферистический проекттер. Ну, мошеннический дегенде. Бирок эми көбүнчүсү эле бүт криптовалютада дүйнөдө бир 90% ушундай эле скам болот окшойт. Ошондой элечи. Ошон үчүн издеш керек, окуш керек, илим алыш керек. YouTube'да көп видео бар, бирок да кайта эле YouTube'да интернет безграничный, анын деле ичинде 90% видео кереги жок да. Биз ошон үчүн деле курсту ачканбыз. Биз менден деле тиги сураганда балдарчы, эми сен өзүң баарын окугансың, курска барбай деп. Мен ошондо курс жок болчу, курс болсо мен да курска бармакмын депчи, 2016-17 жылда. Бул эмне үчүн биз азыр кандай заманда окутабыз? Экономия времени да туурабы? Вот биз Америкада кандай кишилер ойлойт да, мисалы, мен кафе кылуучу барам, кафеге барам, тамакты жейм, мен 1 саатым убакытым мисалы $20 турат деп, $50. Мен кафеге барам $10. Мен азыр продукт алып, үйгө алып барып, оокат даярдасам мен экономить этпей, наоборот, минус болуп кетем. Туурабы? Ошого бир жактан жеп алган туура көрсөтөт. Азыр деле биз деле ушу мындай трансформация болуп да кыргыздардачы. Мурда кафеде жесем эле байсыңбы дечи да, жок, мен ошон үчүн бай эмесмин, ошон үчүн мен кафеде жеп атам, же столовыйда. Анткени мен убакытым, мен лучше иштейм. Бош убактым көп эмес деген. Бош убактым көп эмес. Анан ошол убакта биз деле көп өтөм, эмнеге курстар бересиңер, интернетте информация бар. Биз ошо 100 саат информацияны мисалычы 6 саатка киргизип, бул начальный курсчу. Баарын өзүбүздүн опытыбызды, өткөн тарыхыбызды ушу менен берип атабыз да. Мындай өзүңөрдүн крипто боюнча курсуңар боюнча. Опытты сатабыз да биз өзүбүздүн, мисалы Neostart да. Анан уже тиги трейдинг менен инвестирование бул башка. Бирок да ушу базовый курсту биз мисалы жөн эле кичинемдей как бы түшүндүк болсун да. Ушул базовый курсту өткөн киши уже түшүнүп калат. Эмне үчүн бул тарыхта пайда болду, кака бул барат технология, кандай колдонсо болот, кандай плюстар бар, кандай минустар бар, кантип алданбаш керек. Полностью интерфейс даже кантип биржа киргизсе болот, канча кошелектор бар, кандай хранение бар, кандай рисктер бар деп туруп, ушул базовый курсту баары бир эми образ айткандай начальная школаны өтүп коет да ушу. Сен ошондо трейдинг бар экен, обменка бар экен, курсуңар бар экен. Курсуңар криптовалюта боюнча курстар окшойт, же блокчейн негизи бар. Же блокчейн технология бар. Блокчейн дагы бар, и криптовалюта дагы бар. Же экөө биргеби? Бирге. Экөө бирге. Азыр бул жакта силер курстарыңарды бересиңер. Ооба, бакта бизде курстар өтүп атат. Азыр бизде кирбей эле коелу, анткени конфиденциально ар бир клиентти уважать этебиз. Эми
Прискеле мына тартып алсак болот. биздин сотрудник Зарина, жаш кыз, бирокто билими көп. Блокчейнде ажан тажрыйба. Блокчейнде ооба. Бирде криптовалют дейт. Криптонун түрлөрү. Буларды бүгүн акыркы сабак, 3-сабак Neostart'тагы. Ошондо өтөт. Оң жакта обменка болот. Азыр да өтөбүз. Мына бакта сейф уже машинканы, мебелди заказ кылып койдук. Обменка дегенде силер баягы криптоны мындай фиатный акчага. Ооба, фиатный акчага алмашып, эки жакычы. Ошондой аласыз. Анткени биякта конфиденциально, безопасно болот да. А мисалы обменка ачам дегендерге бир сунуштар барбы? Бул оңойбу же оңой эмеспи? Канча акча керек мисалы ошондой обменка ачам? Канча акча болбосо деле жетпейт. Дайыма объем керек. Биз деле партнерлор менен иштейбиз. Кээ бирде тиги тааныштарга, бул мындай айтканда коллегаларга чалып, силерде объем барбы? Бизде клиент бар депчи. Биз сатып беребиз. Ушул жерде ушунча маржаны кайтарабыз деп. Обменка бар, сом менен эле долларда эле, биякта только доллар менен эле, сом менен эле крипто. Мисалы 100 000 доллар бар болуп туруп адамдарыбыз көрүшүнөз, обменка ача алабы? Конечно, ачылат. 10 000 доллар менен да ачылат обменка. Бирок экспертиза, связь, ошол нерселер керек экен да, опыт. Жок, биздин мисалы курсту өткөндөчү, мисалы өзүнүн кошелегу барбы? Өзү деле айылдар деле алмаша алат да. Өзүнүн эле курсун кое алып эле, болду, алмаша берет доллар менен криптону. Достор, бул компания мындайча айтканда келечектин банк экен да. Бирок банктагыдай процент эмес, азыраак. 10-да 100-дөгөндө эсе азыраак. Анан бизде эме жок, сбой системы, анан эме суббота, воскресенье, выходной, 10 күн праздники дегендейчи биз иштей беребиз. Сен келдиң, айттың, улан мага мисалы азыр мисалы Турцияга же Казакстанга акча жиберип коюш керек. Банк иштеген жок, мен айттым. Окей, 1% деп. Анан мисалы сен мага 100 доллар бердиңби? Плюс 1 доллар бересиң да, завизат эмес, 100 USD берем. Сен кошелегу менен өзүң любой жерге жөнөтүп саласың, мисалы. Америка жөнөтүп койсоң. Мисалы Америкага. Баары бир банктан арзаныраак болуп атпайбы? И плюс еще кандай? Мисалычы, батыраак. Анан сен толтура документ акчаны каяктан таптың деп алып келбейсиң. Биз кандай технология болбосо да, кандай жакшы болбосо да, мындай жакшы бычакты айтканда элечи, 1 миллион киши бычакты кой союп, мисалы, окат кылып, мындай жакшылыкта колдонот да. Ушу 1 миллион ичинде бир 2-3 киши бирөөнү сайып салат. Жамандык кылып салат бычак мененчи, бирок биз айтпайбыз да бычак жаман депчи, туурабы? Баары бир акыркыда адам чечет да. Любой технологияны кандай түрдө колдонот. Мисалы, бирокто жакшы айтып кетейин, выбор. Бирок блокчейн биздин бүт проблемабызды чечпейт. Адам өзү мындай ниети жок болсо, Куранда да жазылгандай, баары ниеттен болот депчи. Мисалы, выбор деп коелу, шайлоо. Азыр шайлоодо кандай проблема? Любой эле өлкөдө, бизде деле эмес, любой өлкөдө, Америкага чейин дагы. Биринчи бул голосование. Добуш берген, добушту беришет. Экинчиси санаган. Туурабы? Мүмкүн добушту башкача беришет. Плюс еще башкача санайт да. Двойной риск болот да. Ошондо мисалы блокчейн, выбор блокчейнде болсо, шайлоо бүттү саат 8-де. Болду. Результат сразу чыгып калат. Блокчейн технологиясы колдонуп. Ошого ишенсе болот. 100% ишенсе болот. Туура санады депчи. Бирокто биякта башка жери бар. Кишини подкуп, киши блокчейн эмес да. Киши машина эмес, компьютер эмес. Кишини подкуп кылса болот. Блокчейнди подкуп кылса. То есть санаганды туура санайт. Бирокто кандай добуш берди, чын жүрөгүнөн берди, же сатты өзүнүн добушун, буну блокчейн чече албайт. Документал башка бирөө берип койду. Ооба, ушуну блокчейн мисалы кыла албайт да. Же башка жерден, бирокто келечекте биз мисалы уже паспортубуз бар блокчейнде болсо, анда, конечно, уже мертвый душа жок болуп калат. Өлгөн кишиден эч ким голосовать этпейт. Мисалы, бир киши 2 жолу голосовать эте албайт. 2 участокто анткени болду. Бир жолу эле ID'си, коду блокчейнде кирди, всё, галочка поставлена, болду. Бир жолу добуш берди, экинчи жолу бере албайт да. Канча күндүк курс? 2-3 күндүк курс. 2-3 күн. Ооба. Басын 100 доллар деп койгонбуз биз. Эми сом менен алабыз, сом менен алабыз, анткени закон боюнча 8 000 сом. Ооба. 8 000 сом плюс бирокто биз да бир саат консультация ар бирине беребиз. Поддержка, мисалы, мен инвестиция кылам десе, кандай кылсам болот депчи. Анткени ар кандай, мисалы, кандай чечилский психология мындай да, көбүнчөсү кишилер көтөрүлгөндө баары алып баштайт. Бул туура эмес да. Жакшы Уоррен Баффет айткан, продавай, когда все покупают, покупай
когда все продают депчи. Анан ошо 60 турганда эле канча киши кирип кетти, биз өзүбүз теж кээ клиенттерге айтчубуз да мындай. На всю котлету выражение бүт акча менен кирбегиле. Окей, силер кирем десеңер даже өзүнүн мындай стратегиясы бар да. Аны абдан жакшы Санжар айтып берет азыр. Биздин криптовалюта, блокчейн бул бир технология. Ошонун башындагы баягы түшүнүгүн түшүндүрөбүз. Анан адам өзүнө чечим кабыл алат. Бул жакта окусам болобу, бул жакта көрсөм болобу, акча киргизсем болобу, же бир нерсе кылсам болобу. То есть биринчи баштагы биздин курс бул жөн эле түшүнүк болуш үчүн, пайда болуш үчүн адамга. Көбүнчө бир жерден YouTube'дан көрүп сразу акча киргизип атпайбы? Ошого чейин биринчи сен түшүн, анан кийин акча киргизем, киргизбейм, чечим кийин кабыл аласың. Анан кийин бул блокчейн технология, мисалы, ал жерде мисалы майнинг бар, ал жерде стейкинг, мисалы, депозитный биздин мындай жалпак тил менен айтсак, депозит сыяктуу акча киргизсең болот. Андан кийин трейдинг бар, и андан кийин, грубо говоря, инвестирование бар. То есть буну ар бир эмеси бөлүшүбүз керек да бизче. Не дегенде трейдинг жиңиктеп коюпсуңар бул процесстерди. Ошо. Декомпозинг. Ошон үчүн жаңылышат да, силер трейдингти үйрөтөсүңөр. Жок, биз башта ошол эмне экенин түшүндүрөбүз. Андан кийин сен чечим кабыл аласың. Майнинг кыласыңбы, же депозитке сыяктуу акча киргизесиңби, же трейдинг кыласыңбы, же жөн эле инвестор катары акча киргизип ошол узун мөөнөткө калтырасыңбы, ошого карап чечим кабыл аласың да. Анан трейдингке бизде отдельный курс болот. Ошол эле инвестиция, майнинг сыяктуу ал башка курстар, ар бирин бөлүп койгонбуз да биз. Анда кээде кошуп кетейин, азыр рекламаны көрсөңөр, баары айтат, сен жөн эле отурасың, трейдингке кир, баары эле трейдинг менен акча татап атат депчи. Биз дайыма баарын чын айтабыз. Компанияны ачканда деле, мисалы, Санжардын деле өз иши бар болчу, бизнеси, мен деле башка бизнесим бар. Биз именно крипто энтузиаст деп, бул индустрияны бузбасын деп Кыргызстандачы. Акты кара дебей, караны ак дебей. Ошон үчүн биз ушул компания ачканбыз да. Биринчи ниетибиз таза болчу, ошону ушундай кылалы депчи. Ишке ашып. Ишке ашып. Анткени ошон үчүн деле бизде эле мисалы курсту $100 деп көрсөтөт. Эмне кымбат? Башкаларда кымбатыраак, бирок биздер кандай биякта аренда. Бизде көп ошондой курстар. Көп эле курстар, көп эле. Эмне трейдингден өткөн курстар. Трейдингде эле көп. Эми Инстаграмда эле канча реклама көрсөңөр, бирок биз эмне айтыбыз кетет? Биз бүт клиенттерге чынын айтабыз. Трейдингке даже келген кишиге айтабыз. Силер билесиңерби? Трейдингде 95% киши акчасын жоготот деп. 5% эле процент табат деп. Силер ошол рискти өзүңөргө алам десеңер, даяр болом десеңер, окей, окугула. Neo Capital дегенде Санжар улан эмес. Ооба. Биздин да командабызда адамдар бар. Бизде 7-8 адамдайбыз. Андан тышкары досторубуз, окуучуларыбыз көп адамдар. Neo Capital дегенде Санжар улан деген негизделүүчүлөр канча адам ошол Neo Capital? Ошо 7-8. Азыр мен аттарын айтпай элем, кээ айтат, биз мындай медийный эмесмин деп санап коеюн азыр. Улан, Санжар, силер билген Зарина, алар Алишер деп мен айткам. 8 киши. 8 киши негизделүүчүсүңөрбү? Ооба, команда ооба 8 киши. Анан деле биз айтабыз, биз дайыма ачыкпыз. Негизделүүчү десек, улан десек деле болот, негизделүүчү. Келечекте IT технологияларыбыз же IT продукттарыбыз на основе блокчейн болуш керек деп ошол түшүнүккө келип атышат, Ошол чынбы? Бир ошондой бир тренд барбы? Жакшы тамаша бар бизде, биздин достор, партнерлор, Кыргызстан баары билет, бул эң мындай мыкты проект окшойт. Биринчи 5 миллиондук болгон. Дина Руслан жөнүндө айтып атам, ооба. Жакшы билет, IT жактычы, блокчейн жакты жакшы тамашалап койгонда, азыр успешный болом десең, IT деп жазып кой, блокчейн деп жазып кой, болду. Реклама депчи. IT блокчейн болду, бул сатылат депчи. Бул жерде кандай сен айтып кеткен жериңде туура, көп IT блокчейнге келет, азыр дагы нехватка болуп атат. Именно блокчейн программисттердичи, анткени тактан башка программалар менен код жазат, башкача кичине архитектура. Блокчейн программисттер жөнөкөй мисалы бэкенд, фронтендтерди башка программа менен жазышабы, ошол эле код. Мисалы блокчейн десек, Ethereum бар, анын өзүнүн тили бар, Solidity деген. Бул жаңы IT мисалы бир IT-нин жаңы тили да. Ана бул тилге үйрөнүш керек. Англис тили, француз тили, кыргыз тили деген эле бул ар бир программированияда бул тил. Мисалы жөнөкөй программисттер, блокчейн программист
тикке үйрөнүш үчүн үйрөнүш үчүн ошол тилди үйрөнүш керек да. Мисалы ошол блокчейн программисттер канча айлык алышат? Бизде андайлар жок окшойт азырынча, же барбы? Бар. Канча айлык алышат азыр учурда? Мисалы биздин бир досубуз бар, ал $3000 алат. $3000. 3000ден баштап. Бул жуниорбу же сеньор? Жуниор деген бул эң биринчи этаптагылар, а сеньорден бир тажрыйбалуураак. Бул эми айтып кеткендей эле, бул индустрия жаңы жаралган үчүн азыркы учурда бул сеньор же профессионал деп аны бөлө албайбыз. Силер мисалы силерден келип бир услуга алып туруп анан кийин силер аферисткесиңер деген мүмкүнчүлүк барбы? Келген студенттерден. Жок, андай боло элек. Сурап коелу. Андай боло элек. Бирок да ар кандай претензиялар болгон. Мисалы эми мындай кандай болчу? Биткоинди алдыбы? Анан биз айтканбызда албай тургула депчи. Анан алып алды. Анан меники мына азыр просадка бирдеңке кылып бербейсиңер депчи. Биз айтабыз, эми кантип кылып беребиз? Биз айтканды, биз айтканды кылган жоксуңар. Өзүңөр кыла туруп эми келип атсыңар. Эми мисалы силер алып ал дегенде алар кымбатпады, алып алдык. 2-1 жуманын ичинде бат түшүп кетти, алар минуска кетип калышты. Анан силер күнөөлөп калышы мүмкүнбү? Жок, эми кандай биз күнөөлөп? Биякта биз дайым айтабыз. Биз гарантия бербейбиз. Анан биякта жакшы термин бар, насип талепте рискуя собственной шкурой дегендейчи. Мен любой эле клиентке мисалы Мен өзүм кандай кылсам, ошондой түрдө кыл. Мисалы ооба, Нурлан, сен сурасаң, сен кайсы монета аласың? Мен айтам, биткоинди любой баада сен инвестиционный бир 5 жылга карасаң, ала бер. Любой баа болгондо ала бер. Далга суракка ала бер деп. Эң жок дегенде мисалы азыр жакшы пример көрүп кетели. Мисалы мурда тигилер, кээ-биркилер качып же акчасын алып кете албай, границаны өтө албай. Элементарно биткоин болсо сен же телефонуңа же кошелекке хоть $1 миллиард, хоть $10 миллиард бир флешкага эле салып коюп эле жүрө бересиң да, мисалычы. Ушундай технология да булчу. Сага керек жок мындай банк же канча алтынын, акчаны кэшти бир эле флешкага болду. Любой точка мирда эле өзүң эле эметип коесуң да. Эч ким сага мындай арест кыла албайт. Клиент айтат, мына түшүп кетпеди депчи. Хорошо, түшүп кетти. Бул көтөрүлгөндө сен өзүң саткан жоксуң. Бул жадность да, страх деп коет да. Страх бул азыр жадность көтөрүлгөн сен саткан жоксуң. Ушул убакта сатып кой деп айтып койсоң. Биз аны айтпайбыз. Бул жерде мындай. Ар бир адам өзүнүн чечимин кабыл алат. Анан кээ бир адам мындай болот. Эми алып алды, анан кийин жардам бергиле, эмне кылсам болот дейт. Анан биз башта айтып кеткен нерселерди адам кылбагандыктан биз анда жардам бере албайбыз. Биз айтпайбыз ал же сат деп айтпайбыз. Биз түшүндүрөбүз, кайсы түрлөрдү алыш керек, кандай түрдө сатыш керек деген. Анын чечимди өзү алат ал. Биз дайым айтабыз, көп эң биринчи суроо дайыма сурашат. Эмнеге инвестиция кылса болот деп. Биздин философияда эң биринчи инвестиция бул өзүңө инвестиция кылыш керексиң да. Өзүңүн билимиңе, тажрыйбаңа, ден соолугуңа, ооба, билимиңе, өзүңө инвестиция кылыш керексиң да. Ошол жабылгандан кийин, же сен ошону түшүнгөндөн кийин, ошондо эле сен бизнеске инвестиция кыла аласың да. Анткени биринчи англис тилди окуу, элементарныйчы, мисалы, финансовый грамотность окуу, бирдемкени үйрөн кылганычы. Анан эле биткоин бул мындай эмес, сен биткоинди алып коюп эле, биткоин сенин ордуңа иштейт дегендейчи. Бул деле жаңы акча болду. Өзүнүн курсу бар болду. Анан мисалы кээ-бир клиенттер сурагандарчы, биз кээ-бирлерге айтабыз, ооба, мону алып койсоңор болот деп. Бирок да биякта жакшы мен айтып кеттим, рискуя собственной шкурой дегендейчи. Ал ушул клиент даже ушул күнү келгенде, мен минуста болдум, мен мында болдум деп биз айтабыз. Биз деле ушуну алдык. Мына мен кошелегим мына. Анан биз Кыргызстан боюнча мен билгендей, бирок да башкалар да подписчиктер айткандай, биринчи компания минустарды көрсөткөн. Минустарды көрсөткөн. Провалдарды. Жок, анткени бул трейдингде дайыма плюс болбойт. Эң максатың главное, чтобы плюс был больше минуса дегенде, ошондо прибыль калат да. Флешкада ошол айтпадыңарбы, флешка $100 000 дедим эле, флешканын ичине ташып жүрө берсең болот. Жана ошол флешкага салып коюп туруп, калдын кошелек болгон окшойт да, калдын салып коюп туруп жүрүп алып анан жоготуп алсаң эмне болот ошондо? Башка бирөө таап алса деле аны жаман болот. Жоготуп алсаң. $100 жоготуп алсаң эмне болмок эле? 100 000 USDT мисалы. 100 000 USDT болот. Биринчи кошелекти жоготсоң, ал акчаңды жоготкоң деген болот. Бирок башка бир адам таап алса, анын телефондо эле да, мисалы, телефондун эмеси барго, коду бар. Ошол кодду киргизип телефонду ача аласың да. Ошол эле флешканы код киргизип туруп аны ача аласың. Ал кодду мен билбесем, таап алсам деле аны ача албайм. И скорее всего эч ким ача албайт анда ал. Ача албайт. Ошол үчүн жок болот. Ошон үчүн азыркы учурда 60% биткоиндин азыркы учурда 90% табылды. Анын 60% тарыхта калды да. Чоң рахмат. Колубуздан келишче, элибизден келишче. Бизге окшогон мындай бул теманы билбеген адамдарга ачып, жиликтеп, майдалап, түшүндүрүп кеткениңерге бир аз болсо да биздин көрүүчүлөргө пайдалуу бир билги жана кызыктуу бир билги болду окшойт деп ойлойм.
Айткыбыз келет, Кыргызстанда мен мыкты десем, мен блокчейнди түшүнөм десем, трейдингди түшүнөм же мындай проекттерим бар деп жөн эле таанышам десем, биз дайыма ачыкпыз. Анткени биз биринчи Neo Capital бул жөн эле жеке компания, бул мындай именно сообщество кылганы, жамаат кылганы ушундай эле нерсеси да. Ошондой максатыңар бар. Ошондой максатыбыз бар. Ооба, ошондой биз да конкурент көрбөй, коллега деп көрөлү. Бирибиздичи коллега деп максатыбыз бир. Рынок всем хватит дегендей. Рынок всем хватит, ооба. Биз набыр жарым, биз кичинекей эле өлкөбүз. Ошон үчүн эле биз деле майнинг кылсак, биз абдан кичинекей өлкөбүз. Кичинекей ВВП менен, аз киши менен ошондой бир мындай ынтымактуу болуп, бирип чоң проекттерди кылсак болот да. Бир четинен эле келгенге чейин өзүңөрдү сурагыла, чын эле мен мыктымынбы, проектим иштейби деп, ато көркүлөр да мындай жаман көрбөсүн. Ойлойт, ойлонбой эле келишет, анан биздин да убактыбызды урдайт, өзүнүн да убактын урдайт да. Ошон үчүн мындай өзүңөргө уверенный болсоңор, өзүңөр проектке уверенный болсоңор, дайыма эшигибиз ачык, сүйлөшөбүз, угабыз. Дагы бир нерсени айтып кетейин достор. Улан менен Санжар ушул именно блокчейн технология боюнча өздөрүнүн блогу болот. Алар эгер ссылкаңар дайыр болсо биз описанияга кошуп кетебиз жана Instagram баракчаларын деле кошуп кетебиз. Сурооңор болсо түзмө-түз сурай берсеңер болот. Ооба. Чоң рахмат. Рахмат. Апа. Сонун.